Албетте, үйлөнүш керек. Ай, бирок биз жатып алганбыз да. Анын үстүнө кудалар менен таанышпай кандай болот дейм да. Бирок келин бала татынакай экен, экөө бири бирине сонун жарашат экен, Бактыгүл. Ата, эле экөөбүз бири бирибизди аябай жакшы көрөбүз. Биз бүгүндөн калбай үйлөнүшүбүз керек. Кыскасы, ата, мен ушул кызды сүйөм. Сүйүү деген жакшы, балам. Үйлөнүш керек, жашың келип калды. Эй, бирок кудалардын алдынан өтпөй кандай болот? Бу да бирөөнүн кызы. Кудалар сарсанаа болуп издеп атса керек. Койчу, Данияр, бул да болсо кудайдын буйругу. Балдарыбыздын бактысын тосуп коелучу. Бактылуу болгула, алтындарым. Могу жолукту мен да келин болуп келгенде апам башыма салган. Силер да биздей өнүп өскүлө, ынтымактуу болгула, алтындарым. Таштай катуу, суудай сиңген келин болуп, бактылуу болуп, күчүгүм десе. Алар келсе эмне дейбиз чын эле? Ай, келди окшойт. Бир дат берейинби? Ай, акмак! Кайсы бетиң менен менин кызымды атып кетип калдың, я? Мен сиздердин кызыңыздарды сүйөм. Сүйөм? Сен аны бага албайсың. Бага алам. Мен Эляны сүйөм, Эля мени сүйөт, туурабы? Бас. Мам, мен эшик корбойм. Мам, мен эшик корбойм. Мен баарын түшүндүм. Мен Улукту сүйөм, мам. Бас дейм. Көп сүйлөмө, бас. Папа, пап. Мен Улукту жакшы көрөм, пап. Гүлзат, болду эми, токтот. Кантип жашайт бул жакта? Айтчы, колунда жок кедей немелер экен. Андай деле кедей эмеспиз. Мындай биз уктап аткан жерибизден эле ойготконунан азыр пижамачан турабыз. Болбосо үйдө сонун кымбат эле кийимдерибиз бар биздин. Эми кредит бар кичине, кредит кимде жок, туурабы? Мен деле жакшынакай көйнөгүм бар, вечерний, тиги кыпкызыл болгон жакшынакай, кудагың салып берген. Могу эшиктин алды чачылып аткан, стройка кылып атканбыз, кичине келин алалы депчи. Эми баса душ салбадык куда. Душ салган соң турбайбы. Жыргап эле калып келчи, айтып койчу. Ай, сонун экен. Силер да келип түшүп туруңlar, э? Эме, газ киргизели деп атабыз, канализация. Ай, токтоткулачы. Эй, Бакыт. Бул кызың кантип жашайт, я? Сен деле бейчарага тийбедиң беле? Унутуп калдыңбы? Ай, эмне деп атасың сен? Болду эми. Жанагы министрдин баласы мага такыр жаккан жок. Өзүнчө эле анчыркайт. Министрдин баласы, ошондон качып келдиңби сен?